Строительный ишти бүткөн экен. Сиздин биринчи орун басарыңыз Ногойбаев Жеңишбек Ашимкулович инженер механик экен, эскиче компьютерщик, жаңыча айтишник экен. Экинчи орун басарыңыз кесиби боюнча экономист менеджмент экен. Үчүнчү орун басарыңыз инженер стажер экен да. Мындайча айтканда, жол министрлигинин башындагы төрт килейген саясий кызматта отурган адамдардын бирөөнүн дагы жол тармагы боюнча профилдик кесиптин ээси эмес экенсиздер. Мен сиз ушул кызматка баратканда айткам: жок дегенде бир жолчуну алыңыз, жолчуну алыңыз дегем. Сиз макул дегенсиз, бирок чече албай калдыңыз көрүнөт. Кубатбек Алчеевич, бул өкмөттүн кадр саясатындагы калпыстыктары. Эгер Иманкулов шабдан ооруп калса, эмне кыласыңар? Кетип калса, эмне кыласыңар? Жетим каласыңар да, жолчу жок. Анда бул жол салуу министрлиги эле казынага кол салуу министрлиги болуп калат да. Рыскел Чыныбекович, министрдин негизги специализациясы жол курулушчу. Мен Жанат Саматович сизден мурун таанышмын, мен аны жакшы тааныйм. Бул технологиялык немелер боюнча жок, ал кесиби, бирок жол тармагында иштеген эмес. Сурап атпайсызбы? Иштеген эмес жол тармагында. Специализация меники инженер-дорожник. Механик. Инженер, нет, инженер-дорожник, инженер-строитель автомобильных дорог и аэродромов. Бирок сиз жол тармагында такыр иштеген эмессиз. Ал кезде Министерство транспорта и коммуникация болчу, сиз коммуникация жагын тейлегенсиз. Иштейт да, 2007 кээ бир деле жаңы жылы, депутат 2007 жылы март революциясы Жадайып убагында. баштайт да. Эми жолдор боюнча келейин. Бизде Кыргызстандагы 1 километр жолдун баасы Эсеп палатасынын, Эльмира Ибраимованын отчетунда турат, 700 000 доллардан 3 миллион долларга чейин экен да 1 километр жол, туурабы? Америка менен Германияда 1 километр жолдун 2,4 миллион доллардан 4 миллион долларга чейин бүтөт экен. Бирок алардын жашоо мөөнөтү же болбосо пайдалануу мөөнөтү 30 жыл экен. Кытайда стоимость дороги 0,9 миллион, 900 000 доллар экен, 1 миллион долларга жетпейт экен. Бирок аларды колдонуу мөөнөтү 25 жыл экен. Эмне үчүн кытайдын компаниялары бизде China Road тен иштеп атат да? Алар өздөрүндө 1 километр жолду 900 000 долларга бүтүрөт да, Кыргызстанга келгенде 2 миллион доллардан бүтүрөт. Суроо: грипптер. Мына көрдүңүзбү, Жанат Саматович, жанатан бери, башынан бери 2 саат отурабыз, сиз бир төрт суроого жооп бердиңиз, калгандардын баарына грипптер жооп берип атат. Эмне үчүн? Мына сиздин артыңызда отурган бала дагы министрдин транспорттун орун басары болгон, бүгүн гриппке кирип кеткен. Тетиги киши да, Мамаев дагы мурун орун басары болгон, бүгүн грипп иштеп атат. Эмне үчүн транспорт министрлигинде коррупция азайбайт? Анткени ал жактагы кадрлар алмашпайт. Орун алмаштыруудан сумма өзгөрбөйт дегендей, коррупциянын көлөмү өзгөрбөйт. Транспорт министрлиги Кыргызстандагы биринчи орунда турат, лидер коррупциянын өсүп өнүгүшү боюнча. Мен жана Мелис Абсатыровго айттым: ушу бир эле сиз калдыңыз болуш керек ГКНБга чакырылбаган, путевка албаган деп. Бүт кирип чыккан, тонналаган кылмыш иштери бар. А бирок кадрлар ошол жерде эле жүрөт айланып. Министрден, орун басарынан келсе, гриппке кирет, грипптен кайта зам министр болот, кайта гриппке кирет, кирип чыгып эле жүрөт да. Грипп деген бир балекет бар. Мына жана Марат Аскерович айтып кетпедиби, 3 миллиард долларга жакын Кыргызстандын алган карыздары бул жолго кеткен, жолго кеткен, жол тармагы экен. Муну карапайым эл төлөп атат. Мына жолдордун кымбаттыгын фактылар далилдеп атат да. Бизде кымбат жол салынып атат жана Бишкек ТЭЦ сыяктуу эле ушундай болуп атпайбы. Мен өткөндө тамаша чынга салып айткам: ай, ушу жол салгандан көрө пол салбайыкпы деп, жыгачтан эле. Анткени 1 метр квадрат асфальт, 1 метр квадрат асфальт 217 доллар экен, мындайча айтканда, 1600 сом экен. Эгер биз, мен азыр алдым интернеттен, карагайдан пол салсак, пятидесятка менен 500 сом экен 1 метр квадраты, сосна 600 сом экен, паркет 480 сом экен. Бирок алар пол салсак жолдун ордуна ошо пятидесятка менен 5 жыл чыдайт да. Силердики жолуңар мороженое деп эле эрип кетип атпайбы, кептим ошол жакта жатып атпайбы, карапайым калк төлөп атпайбы. Мына жолчулардын баары билет, күлүп отурушат. Бизде эбегейсиз көп акча кетет, бунун баары карыз. Анан жана айтып атпайбы, бир акылдуу болуп, ал да ГРИПтин баласычы, экономия бар дейт да, 4,64 миллион доллар депчи. Мыного консультанттар жөнүндө жакшы айтты да. Эмне үчүн өкмөт, силер өзүңөр консультант боло албайсыңар? Эмне үчүн Эптиса испанская компания болуш керек? Эмне үчүн ливанская компания болуш керек жолдун сапаттуулугун текшерген? Бишкек — Кара Балта жолунан 4,6 миллион доллар бул Эптисага кетет, туурабы? Туурабы? Туура. Туура да. Алар эмне кылат? Алардын айлыгын өткөндө мен сиз менен барганда сурадым а, 5000 доллар айлык алат экен. Кылган иши жок, жол бүтө элек. Алар жол бүткөндөн кийин текшерет да. А бирок ай сайын акча жүрүп атат. А канчалык алар кечиккен сайын алардын акчасы жүрө берет. Иззат Токтомамбетов да ошол жерде иштеп атыптыр, ал деле 2000 доллар айлык алат экен. Ушундай болуп атпайбы. Мына ошо Бишкек — Кара Балта жолу боюнча улап кетейин да. Мына Тынчтык, Кадырбек экөөбүз ошол жолдон көп пайдаланабыз да. Ырыскелди. Силер кое тур, ашыкпай жооп бересиң. Нары жактагы жолдун баарын бетине алып салдыңар да, асфальтычы. Азыр эми элдин баардыгы Кызыл Дыйкан аркылуу каттап калды да, Кара Балта аркылуу каттай албай калдык. Анткени Новониколаевканын баарынын үстүнө жолду алып салгансыңар да, бетине алып салды. Эми ушунун эмне кереги бар эле? Пландап иш кылса болбойбу? Силер майкаңарды чечкиле, көйнөк алып беребиз дедиңер да, жыртык майкасын ыргытып жүрө бердиңер байкуштун. Анан көйнөк алып бербей, жылаңач калтырып койдуңар да. Азыр минтип жүрөт да. Мына ошол элдин запкысын тартып атпайбы. Мейли, ашыкча акча менен салсын, бирок эл запкы тартпаш керек. Мына мен азыр бүт Кыргызстандагы жолдор боюнча анализ кылып чыктым да. Биздеги Ош — Баткен — Исфана 1 километр жол 737 000 доллар экен. Бишкек — Балыкчы 1 километр жолдун баасы 1 599 000 доллар экен. Бишкек — Кара Балта 1 600 000, Эпкинди — Баш Кууганды 1 700 000, Түндүк жок, аэропорт — Манас 2 миллион экен 1 километр, түндүк түштүктүн биринчи фазасы 2 590 000, 2 600 000 экен, экинчи фазасы почти 3 миллион экен, 3 миллион экен. Мына иттин көмү немесин баары өлгүчүн ошол жакта жатпайбы. ТЭОнда тиги эле башкалар жазып атпайбы, текшергендер да башка болуп атат, кредит бергендер да башка. Мына Кытайдын Эксимбанктан 1 миллиард алдык жалаң жолдорго. Бир эле Чайна Роад. Чайна Роадто эмне үчүн НДС төлөшпөйт алар? Лоңхай төлөп атат, туурабы? Лоңхай Корумжу Балыкчы — Корумду жолу боюнча 728 миллион сом төлөйт экен, 728 миллион сом. Ал эми Бишкек — Балыкчы жолу боюнча, Баткен — Исфана жолу боюнча бүт Чайна Роад алган төрт долбоорду, төрт жолдун баарын бир да тыйын төлөбөйт экен, НДС жок бул жерде. А булар консультантский неме деп киргизип алган баардыгы. А силер айтасыңар, дүйнөлүк банктын, азиат банктардын талабы ушундай экен, консультационный услуги деп атасыңар да. Айтта жок, Кыргызстандын талабы болуш керек да. Кредитти алар төлөбөйт да, биз төлөйбүз да. Анан силер 2% деп атпайсыңар. Эгер мынау консультационный услугунун акчасын чыгарып койсок, бул 2% эмес, бул 20% да. Эл төлөйт да муну, өкмөт төлөбөйт да. Өкмөт эмнесин төлөйт? Түкүрүк менен толтуруп төлөйбү? Жок да эчтекеси. Мына коррупциянын баардыгы каякта башталганда эле, жанагы туура айтты Аскерович, Марат Аскерович. Транспорт жол унаа министрлиги мындайынан чыгып калганда, баардыгын эле консультанттар менен алда ГРИПтер чечип калган. А силер свадебный генералсыңар, барасыңар, көрөсүңөр, докладты берет. Мына бизге деле тыкылдап ушулар, координаторлор, Жогорку Кеңештин депутаттарына отчет берип атпайбы. Кана, сиздин алдагы келген орун басарыңыз бир суроого жооп бердиби? Жооп бере албайт, жооп бере албайт. Экономист ал, жол боюнча мен сыяктуу эле. Ошон үчүн жол министринин башында жолчулар отурса, жол салуу министрлиги болуш керек да, бул кол салуу министрлиги болбош керек да. Көрүп атпайсызбы баяктагы коррупцияны? Адалсынган молдонун үйүнөн алты камандын башы чыкты дегенсип, коррупция менен күрөшө турган орун басар Азимкан Жусупалиев деген 500 000 доллар менен кармалып атса, анан биз унчукпай отурсак болбойт да. Ошон үчүн кадр саясатындагы калпыстардын баарын жөнгө салыш керек. Мен сиздин ушул жумушка баратканда айткам: эй, абайлаңыз, аякта минага жарыласыз деп, Минтранс деген миналар болуп калган деп, Сириянын эмесиндей эле деп, коррупциянын баары ошол жакта деп. Айтыңыздарчы, ДДХнын мурунку башчысы каякта? Шабдан байке. Арыстанбек Ибраев каякта азыр? Билбейт экенмин, азыр каякта экенин. Америкада турабы? Болсо керек. Мына айтып, эми айтып атат, качып кеткен. 35 миллион беле жанагы Актал Чаттын көпүрө ошондобу да, туурабы? Туурабы? Мына башыңар тийип атасыңар. Аны качырып жибердиңер. Ушинтип алып эле кача берсе болобу? Мурунку канча транспорт министри качып кетти жоопкерчиликтен. А эл төлөп атпайбы акчанын баардыгын. Бир министр барбы? Ушу жол тармак министри түрмөдө отурган. Бүт эле развод кылып кетпедиби? Сотко жетпеген иштин баары соода менен бүткөн иш да. Иш козголгонун угабыз, анан иш токтогонун угабыз. Москвада жүрүптүр дейт, азыр тойлордо жүрүптүр дейт. Ошон үчүн бул тармакта, Жанат Саматович, аябай көп нерселер бар. Мына эми сиз бир ай эле болду да иштегениңизгечи. Бирок мына жолдордун паспортторду жасап атпайсыздарбы? Азыр мынау бюджетиңерди карадым да, 9 миллион сомбу ушу жолдорго паспорт алып бересиздерчи. Бул Жамшитбек Калилович баштаган иш болчу да. Жолдордун паспортун жөн эле коюп турупчу. Ошо жолдордон эмне үчүн ар бир жолдун баасы ар башка болуп калган? Мына ушу Бишкек Кара Балта боюнча мен сунуш киргиздим эле Темир Аргенбаевичке, ушуну альтернативный кылып, бул жол тура берсин. Бул дагы көп жыл өмүр сүрөт, СССРден бери аткан жол. Тетиги темир жолдун жолу менен алып барсаңар, 35 минутта жете турган жол болмок. Жаңы жол ошондой салыш керек болчу. Силер эски жолдун үстүнөн жол салып атасыңар да, анан кийин биз жол салып атып атпайсыңар. Бул реконструкция да, бул ремонт салып атпайсыңар силер. Силер ремонт кылып атасыңар дагы, жаңы жолдун баасын алып атасыңар да. Ушул уят да. Урматтуу жолчулар. Эми сиз мага ашыгып атасыз аябай жооп бергенгечи. Сиз жөнүндө көп маселе бар. Мен тактап атам азыр. Жок, сизге эмес, ар жагыңызда отурганчы. Мурунку министрдин небересин айтып атам. Балекеттин баарын билесиз. Балекеттин баарын билесиз. Сиз ошол жерден кетмейинче ал жактан коррупция кетпейт. Но грипп деген балекет кетмейинче коррупция ал жактан кетпейт. Бунун.